Бишкек шаардык Октябрь райондук соту экс-президент Алмазбек Атамбаевди анын үстүнөн арыз жазган саясатчылар Азимбек Бекназаров, Акмакбек Келдибеков жана Кеңешбек Дүшөбаевдин ар бирине 100 000 сомдон компенсация төлөп берүүгө милдеттендирди. Ошондой эле Апрель телеканалын туура эмес маалымат таратканы жөнүндө төгүндөө берип, доогерлерге эфирдик убакыт берүүгө милдеттендирди. Эске салсак, саясатчылар Азимбек Бекназаров, Акмакбек Келдибеков жана Кеңешбек Дүшөбаев экс-президент Алмазбек Атамбаевди жана Апрель телеканалын былтыр жыл аягында сотко беришкен. Алар экс-президент телеканалдагы маегинде ар намысыбызга шек келтирди деп жалпысынан 18 миллион сом өндүрүп берүүнү өтүнүшкөн. Бишкекте өз баласын сатууга шектелип 31 жаштагы келин менен ага жардам берип жүргөн 50 жана 26 жаштагы эки аял кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясынан кабарлашты. Маалыматка таянсак, соодаланып жаткан бала жаңы төрөлгөн. 3 аялдын 31 жаштагысы Ымыркайдын энеси, калган экөө төрөт үйүнүн кызматкерлери болуп чыкты деп айтылат билдирүүдө. Ошондой эле аялдар бөбөктү 190 000 сомго баалаган айтылды. Бирок аларга сатып алуучу катары барган адам алдын ала 5 000 сом берген. Белгилей кетсек, аталган факты боюнча Кыргыз Республикасынын жазыктар кодексинин 171-беренеси адам сатуу менен кылмыш иши козголду.